Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз парламентаризм сабактарын баштайбыз. Бүгүн студияда мейманда Жогорку Кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси Ибраим Нуракын уулу мырза студиябызга куш келиптирсиз. Ибраим мырза, акыркы учурларда сизди кызматтын тапшырат деп байма-бай айтылып жатат. Бирок биздин билишибизче сиз мындай макул болбой жаттырсыз да. Бул жерден дагы талаша турган маселелер болуп атат да. Бирок сизди өз кызматын жакшы мындай татыктуу алып бара албай жатат, жакшы иштей албай жатат деп мындай коомчулукта дагы эл арасында дагы мындай нааразы пикирлер жаралып жатат деп айтып атышпайбы? Элдин атынан сүйлөй турган учур эмес да азыр. Шайлоо добуш берүү учурунда гана билинет ал, же болбосо бир сурамжылоонун негизинде билинет. Эгерде кокустан сизди мындай кызмат ордуңуздан алып салса, мындай сиз үчүн туруп бере турган балким досторуңуз дейбизби, же мындай таанымал, тааныш адамдарыңыз дейбизби, ошолор сиз үчүн мындай келиши мүмкүн да, туурабы? Тааныгандар эми баягы Текебаев, Ташип, Мадумаров, Равшан Жээнбеков, Ишенбай Кадырбеков ошолор келет да тааныган. Сиздин келгениңизге 4 жыл убакыт болду да. Бирок ушул башталышында мындай жакшы эле кызматташып иштеп келатканбыз, бирок кийинки убактардагы мамилеңиз бизге мындай жакпай калды да. 4 жыл бою ушул парламентте жаманбы жакшыбы иштеп атасыздар. Анан кийин 4 жыл бою унчукпай, сиздерге абдан жагып келип эле, анан эмнеге жакпай калды? Ибраим мырза, деги эле ушул басма сөз кызматынын кызматкерлерин нааразы кылган бир жагдай бар. Биз алыскы аймактарга барган кезде мурункудай кош колдоп деле тосуп алган учурлар байкалбайт да. Бул деген нерсе ушул биздин бөлүмдө жумуш такыр эле жүрбөй жатат дегенди билгизип жатпайбы? Силер иштебей калдыңар, жогулгула деп эч ким айткан жок. Сиздерди мындай жакшы маанай менен тосуп алып атышат, сиздердин сөздү угуп атышат, сиздерге суроолорду берип атышат. Анан кийин эмне үчүн мисалы ушул парламентте отуруп, ушул парламентте иштеп, ушул жерден маяна алып, анан кийин сиздер кайра ушул жогорку кеңешти сындашыңыздар керек. Мисалы да сиз кызматтан кеттиңиз дейли, ушул орунга биз деле иштесек болот да. Жашпыз, жаңы жүзбүз дегендей. Сиздер үмүттөнүп атасыздар, бир жаш, бир күч, жаңы күчтөр келсе, жаңы күчтөрдү тааныбайт азыр элдер. Мен ушул журналистика тармагында 10 жылдан ашуун эмгектендим. Кокус сиз жумушуңузду тапшырып кетип калсаңыз, балким сиздин кызмат ордуңузду мен ээлеп калам. Сен да үмүттөнөсүң да. Ибраим мырза, сиздин маегиңизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер парламентаризм сабактарын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.